мен ә, маматаев улукбектин жубайы болом он бешинчи март күні күтүлбөгөн жерден түнгі саат бирде приступ болуп булар ач уже операция ачышса өтө шешеп жарылайын деп қалған екен, бирок таш проток менен жогору жаққа жылып кетіптір. Екі боорунда бөйрөгүндө таштар қимылдап, ө, воспаление анысыны анысын экинчи операцияға даярдашады. Бүгін минздравтан эртең менен указ келиптир ә, бир дағы частный клиника ә, маматаев улукбекти кабыл албагыла деп саламатсыздарбы Менің атым дамир абдыкарова мен маматаев улукбектин жубайы болом Мен жолдошым... коомдук иштер менен алек болчу негизсиз кемпир абадтын иши боюнча камалып кетти беш айдан бери сизодо отурган он бешинчи март күнү күтүлбөгөн жерден түнкү саат бирде приступ болуп эртең мененки алтыга чейин чыдаптыр анан фельдшерлерди чакырып обезболивающий уколдорду алып чыдайм деп ойлосо таптакыр уже чыдаганга мүмкүнчүлүк болбой шаардан скорый чакыртышат сизого сизодо ага кирген скорый бул кишини бул жерде калтырууга мүмкүн эмес деп төртүнчү гор больницага алып барышып экстренно операция жасашат операция эктомия деп коет экен ә, түрлері болады кен, ә, ә, да түрлөрү болот экен холестистоэктамияда өттүн ичинде таш болот ә, Бұлар ач уже ә, операцияда ачышса аш, ә, өтө шишип жарылайын деп қалған екен, ә, бирок таш ә, проток менен жогору жака жылып кетиптир ә, боордун астына өзү түртіліп ошол жака чейин жетип калыптыр ушунчалыкка чейин өтө катуу ушундай оор абалда ушу чыдаганына биз ушу уруктуганы балдары аябай таң калабыз у ушунча чыдаганына таштын чоңдугу бөдөнөнүн жумурткасындай ошол кичинекей протокто алты сааттии жылып өлүмүнө өлгөнүнө аз эле калган экен боордун четинен кесилди ошол таш жаткан жер желчный пузырьт желчный пузырды өттү шприц менен ичинен водянка деген дагы экинчи диагноз коюлп атат аны сордуруп алышып гистологияга жөнөтүштү азыркы моментте состояниясы оор бүгүн экинчи ирет дагы узиге алып барсак бул өзү он беш жыл жыйырма жылдан бери эки бөйрөгү менен кыйналчу жылына эки жолу мындай лечение алып койчу анан бүгүн ушу узиге повторныйга жөнөткөндө эки боорунда бөйрөгүндө таштар кыймылдап воспаление болуп анысына экинчи операцияга даярдашат Бізге азыр эмне керек мен бұл жерге эмнеге келдим Бізге азыркы операциядан кейін реабилитация керек бул да муну сизого алып барып бул көтөрө албайт реабилитацияны жакшы частный клиникада өткөрүшүбүз керек бирок биз кечэ издеп отуздай частный клиникага чалып сүйлөшүп конвой менен экен деген көбү ә, неме болбойт экен албайт конвой менен биздин жаныбызда эки конвой бар акыры бир ә, таап частный клиниканы сүйлөшсөк бүгүн минздравтан эрте менен указ келиптир ә, бир дагы частный клиника ә, маматаев улукбекти кабыл албагыла деп ким қабыл алсаңар ертең лицензияңардан ә, аласыңар, и ә, клиникаңар жабылат дептір. біздің азыр ситуацияда біз қай ә, жерден кантип ә, реабилитация алабыз кантип біз ә, бул бұл бутуна тургузабыз тұрғызабыз чейин эмес туура тура айтқанда мындай адамдын өмүрү деле кичине болсо дагы мындай боору керек керек бул чынын айтканда преступник эмес бұл коррупционер емес, бұл мамлекеттик иште иштеген емес. Бұл жөн эле ушул элим үчүн жерим деп өзү өзгөндүк болот анан кемпир абадтын маселеси көтөрүлгөндө бул барбай койгонго мунун немеси ички дүйнөсү өзүнүн жашоо турмушу туура келмек эмес муну Шын айтқанда ошол өзүнүн жердештери дагы бул барбай койсо муну түшүнмөк эмес кандай сен ушундай окуя болуп атса башка совсем башка жердеги адамдар ушул чыгып атса ичтери күйүп атса кандай бул сен барбай койдуң деп бул эгерде башка заграницада деле болсо же бул келмек келип катышмак бул эми любой эле ошол Өзім жеріме күйдім, өзім еліме күйдім деген адамдын немесе немеси политикасы урматтуу садыр нуркожоевич камчыбек кыдыршаевич сиздерден мен суранам как аял қатары, как эне катары бизге жардам бериңиздер мера пресеченияны домашний арестке суранам ушуга рұқсат беріңіздер. Мұның өмірі сіздердің қолыңыздарда. Барыңыздарға чоң рахмат